Салам алейкум, жигиттер, кандайсыңар? Добрый день. С праздником вас. День головного убора нашего национального. Ак-калпак. С праздником, так что будем ак-калпак, мындай баса кийгенде конкретно, ежи дерзко, что было, ежи. Модный олоснор, да? Крутой олоснор. Пошел, а так хорошее настроение вам. Позитива побольше. Ха-ха олсун да, шылсачы бүгүн да. Э? Бүгүн кыргыз элим бүгүнкү ак калпак майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттайм. Кыргыз элим бар болсун, тымакта, белимдикте болсун. Дайыма бири-бирибизди колдоп, бири-бирибизди коштоп жүрөлү. Ошонун урматына кыргыз элибиздин гимнин да берем. Ах мөңгүлү асказы олору талалар. Элибиздин жаны менен барабар, сансыз кылып ала тосун мекендеп, сактап келди биздин ата бабалар. Алгалай бер кыргыз эл, азаттыктын жолунда өркүндөй бер, өсө бер. Öz tağdırım kolumda. Токтогулда калпак күнүнө карата жаштар калпак кийип көчөдө парадтайт, парад жүрөт. Карачы алмаз көрүнүп калбасы не? Kalpak günü, kalpak. Assalamu alaikum, hurmatlı kardeşler, bir tuğandar. Mana jana Donetsk şaharında, Kirovsk rayonunda, kinoteatr murdağı 350-letie obrazovaniya SSR, torguvoy kompleks Kirgiziya,
построен по проекту Института Центра Союза и Донец проект Трестон. Донец жил в Фонсрум 2. И стройцехом Кировского ОРС при участии специалистов Киргизской ССР. Кыргыздар Донецтен курган экен илгери. Азыр жабык согуш болгонго байланышты жалпы мына чоң здание. Анын сыртын кийин апшып алып койчу. Канча тонна картошка? 650 тонна картошка бар эми аякта, э? 650 тонна картошка өтпөй жатат. Кетейин деп атам. Подвал. Шунча кетегенде картошка турат өтпөй. Мына жүрөтөм. Кубандарды. Урматтуу бир туугандар, Москвада жүргөн жердештер, мына ошентип биздин кыргыз жердешибиз жумуш жок, үй жай жок, акча жок, Кыргызстанга кете албай турат. Кимде ким жардам бере турган болсо кайрылышып, бир аздан болсо дагы бир аз кайрылышып коюңуздар, өз мекенге Кыргызстанга салып жиберер эле. Салам алейкум туугандарымна. Баягы таблеткадан чыккан мусор. Жарты таблеткадан ушунча мусор чыкты да. Мына кальций глюконат деген бирөөлөр видео жөнөткөн экен бизге, күйгүзүп текшерип көрөт. Биз дагы бир отуруп кандай болот экен деп күйгүзүп текшерип көрөт деп күйгүздүк да. Күйгүзсөк ушунча мусор чыкпайт. Анан бир дагы биз дагы бир видео кылып жөнөтүп коет деп. Мына кальций глюконат деген мына таблетка. Мына ишенбесеңиздер мына жаңысын эле ачып туруп чыгарып туруп күйгүзөйүк мына. Мына бир чекеден күйгүзө берейин. Жакшы көрүнүп атабы? Мына жак тушун атасың. Көрүнүп атабы? Караңыздар. Канча деген отход чыгып атат да бир эле кишинекей таблетканын. Билбейм мунун ичинде эмне деген составда же өз негизи составы ушунда күйгөндө ушундай мусор чыга турган нерселер барбы, ден соолукка пайдалуу же наоборот кытайлардын ден соолукка зыяндуу бир жаман заттар барбы, уулуу заттар барбы билбейм, түшүнбөдүм да мен. Күйгүзгөндө ушунча мусор чыгып кетип атат. Азыр мына таблетканын почти жарымы дагы күйө элек да. Кичине эле күйүп баштаганда ушунда мусор чогулуп кетип атат да, биз ошого таң калып атабыз. Же Кыргызстанда булардын составын текшере турган лаборатория жокпу, же негизи составы ушундай эле болуш керекпи, биз таң калып атабыз негизи. Ишенбесеңиздер бир күйгүзүп көрсөңүздөр болот. Мына Кыргызстанда алынган кальций глюконат деген таблетка. Билбейм эми мына. Бардым күйгүзгөнгө телефондо памяти жетпесе керек. Жакшы эле көрүнүп атабы мына мусорлор. Мына эми бул күл эзгенде кадимки эле күлгө айланат экен. Мына таблетка өзү остаткасы. Жарымы турат да ошол бойдон таблетканын. Эзе турган болсок кадимки эле жаш балдар жей турган кальций глюконат. А күйгөн мусору ушундай мусор чыгып кетип атат. Эми муну билбейбиз, бир гана Алла билет. Негизи биз эч нерсеге сиздерди баягында кыргыз келген жокпу, просто ушул интересный болуп ушул видеону жөнөтүп коелу деп чечтик. Ашхадонна ла хайллаллах ашхадонна мухаммад расулуллах. Оо, жерде Аллах деген жазып турат. Мына туугандар. Мынакей. Аллах. Аллах кыргыз жерине Худо кааласа барака пайызын берди. Машаллах. Мына.
Selamun aleyküm tuğanlar. Bunlar oğlu gördü astar mı? Biz üntüp işte otağız da ne kılavuz hala çok da hem bekleniyoruz da. Bunlar oğlu kımat koçu dostum. Benim aile kançayım. Gülü. Rulduğa kalmaz da, rulduğa. Hazır dostum çarçası hemen, rulduğa kalıp getireyim de. Oğunu karanıslarç, Oş pazarında küy, kulüye ağa jetpey. Tratuar barot, momunday bılçıldağın su. Elder moğu çetten, atta ötü atıştır. Жол жок, бул жакта көлчүлдөгөн суу. А бул жакта тротуар деле канча жылдан бери жасалбай келиптир. Элдер моо жак менен айланып өтүшүптүр. Ошто гаи барбы, ошто мына экинчи рядтарда турушат мына машиналарчы, мына Кирова школунун артында улица Ленина. Пробка сазабай кетишет азыр. Светофорго да жетпей турушат мына 166 Honda Accord. Эми жүрдүм мына. Мына Куршап базарынын жаны, Сейитбек ресторандын оң жак катталы. Бул жерде эч ким текшербейби, эч кандай эмне тазалык жок. Базардын айланасы бар ушундай мусор менен толуп чыккан. Мындай мусорлар. Айланасында үйлөр бар. Мусор аз болгондой мондой иттерин да өлтүрүшүн жагадаштар. Gözün tarafına ve kara. Ay ne güzel. Ay. Lalak lalak lalak. Lalak bol. Bol. Ay. Baştı sal, baştı sal. Oy ne güzel. Lalak öldü. Bol simik bol. Gözün tarafına. Ben bana ayet ne gittin? Darman ne? Adam lan! Ben soğuklu çınlarla. Ecür! Buna bu bizim Kanamca rayonunun Kızılbulak aile. Биздин уялчак депутаттар, башкалар каршыларды танка менен вертолет менен атсак дейт. Биз мынтип эле кол менен эле тутулабыз. Зым кычкач. Кычкач $600
Maşul komşularım tutup aldı. Buna Uluqbek, Cunus, İrali bir koydu cep gitgen egen. Kopkan koyuştu. Anan tutup aldı, karışırdı. Şuğu umatu kırgız elim tanka jaldabayla uşul 3 jigitti aytsaňyzlar tutup beret. Mana şu yerde mizamsız uçaska kılıp bölüp satkan raisimiz. Mana Mısaka Oltmen'in tagi. Ayılda 3 bir üyde 3 gelin, 4 gelin yaşayanlar var. Bir ögem uçaska yok. Büt bu adamcay hakaraydı. Uçkurvan Ayıl hükümeti Süleyman Abad Ayılı. Mısaka Oltmen'in astı dep hiç kimye berbey türüp bekin sekretini kızıl kitap kılıp satırkanın hazır bölü verdi. 7 hektar cerdi. Buna nime değsin yani hiç kim tekşirel verir bunu. Omanin Naykoyuz Ağustos cerdi'de Endik Şeli Koçen buyursa Kırgızstan korpasak deputatlar, partiyalar köp, kimdi şeylerinde otasın. Men üçün gerçekten şeylerde oylanıp bile gerek emez. Men Azimov, Bayaman şeyler. Nege al, kim al negiz al şey? Ümitten bir partiyada cündü üyce bir deputat bolgan bomurda. Olan Bayaman Azimov, deputat bolgan hazırdır. Deputat, al, men anın men üçün bir ele sebebi var. Al, men Bayaman Azimov. Buyursa bizim ayrılığa ulaşıp ötüp ketkenden keyin bir nerse kılıp berebi, jolup alıbızdı, oŋgo berebi degen. Jerdeşim. Jerdeşim, kay jerdeşil okşoysun deme. Kalkın var kanca bizim aylığında. 5000 bi 6000 kişi çıkat ko. 5-6 bin kalkın üçün oşol bir jerdeşim şalende otasın ba. Жердешти. Эмнедай бир ойлонуп көрсөң, биз экөөбүз анан да макрон тамак жеп отурабыз да, кайнатылганч. Анан бир алыс да, суук жакта. Ошол бизди ушул азыркыдай жердешчилик оорусу менен биздин азыр бийликтеги ууру коррупционерлердин колуна өзүбүздү өзүбүз салып берип атабыз да, жердешим деп жүрөтчү. Жердешим барат, мурдагы жердешим деле барыптыр бир кой союп берип же бир эки ырчын алып барып туруп аксакалдарыңарды сыйлап силерди неме кылган да, туурабы? Алтын тоо биш айтат экен да, кылдыбы ошол нерсени? Жок. Мына эним эми ойлоно турган мезгил келди да. Биз ошол жердешчилик деген оору менен бүгүнкү күндө ушундай бир уурлардын колуна түшүп отурабыз да. Бүгүнкү биздин саясатчылардын бир ак үйдүн ичи бир таштандыкынадан айырмасы жок болуп калды. Өздөрү эмне кылып аткан өздөрү түшүнбөйт. Ошон үчүн эмнен бул эмнеге шайлоо боюнча биз жердешчилик деген оорууну бүт өзүбүздүн жердештерге жеткириш керек. Бизди бул кыргызды сазга отургузган ушул жердешчилик маселеси. Жердешим ууруу, тууруу сен билбейсиң, ал ошол жердешимдин көңүлү деп туруп силер төрттүктап чуркап отуруп ушул күнгө келип отурабыз да кыргыздарчы. Ошон үчүн мисалы үчүн мен Оштонмун. Бирок бир нарынан жакшы мекенчил бир адам чыккан болсо, же Көлдөн же Таластан мен жердешимди шайлабаймын. Мага менин айлымда 11 миң калк бар. А мен айлым үчүн асфальт куруп берип, суу чыгарып берип эле койсун менин жердешим. Мага 6 миллион калкты ойлогон бир мекени сүйгөн бир туура адам шайланыш керек мен үчүн. Келиним ушинтип мына алыскы жерде мына кайнатылган макрон жеп отурбай, же бала чыккан мээримин көрбөй, же ата энени бир сыйлай албайбыз во время. Ошон үчүн биз ушинтип талаада жүрөбүз. Ошон үчүн кел. Туура айттың. Кыргызды бир, ооба, кыргызды бир алдыга сүйлөй турган инсанды шайлашыбыз керекпиз. Биримдик толуп.
Thank you.